Bir adam kutkarılığı üçün suuğa çömüldürüü jetiştüü dep oylogon eken. Buğa karata nasihatçı mınday misal keltiret. Eger men sıya kuyulgan bötölkönü alıp, oozun jakşılap jaap, moynuna jip baylap suuğa salsam aytçı, al taptaza boluşu üçün kança wakıt kerek. Anda anın içi eç kaçan tazalanbayt, dedi işengen adam. Ошол сыяктуу эле жүрөгүнө Ыйса Машаякты кабыл албаган адам чөмүлүү алганы менен куткарылууга ээ болбойт. Бүгүнкү күндө көптөгөн адамдар чөмүлүү жөнүндө укканда кичинекей идиштеги сууга чөмүлдүрүп жаткан ымыркайды же чоң адамга суу чачып же суу куюп жаткан ыйык кызмат кылуучуну элестетишет. Албетте İşenүүчүлөрдүн көп бөлүгү чөмүлүү салты дайыма ушундай болгон деп эсептешет. Эми болсо, келгиле, Библия чөмүлүү жөнүндө эмне дейт? Карап көрөлү.